жер жерлерде көчмөндөр оюнуна карата даярдыктар кызуу жүрүүдө. Мүнөшкөрлөр кушун таптап, саяпкерлер аргымагын суутуп турган чактары. Ал эми жаачылар жебеси учкул болушу үчүн алгыр куштун канатын тандап, көзгө атардыгын көрсөткөнгө даярданышууда. Биздин чыгармачылык топ бул жолу Ысык Көл жергесиндеги мүнөшкөрлөр менен мергенчилерге жолугуп маектешип келди. Мүнөшкөр бүркүтүн баласындай эле көрөт. Кушу ыргаачы болгондуктан тумара деп татап алган. Ал кайда барса жанында, унаасынын багажында жүрөт. Анан да мүнөшкөр менен бүркүт бири-бирин айттырбай эле түшүнө билет. Ээсинин колуна кайсыл убакта конуш керектигин да тумара жакшы билет. Аны балапан кезинен бери багып таптап келүүдө. Тумараны мүнөшкөр зоодогу уядан 2-3 күн аңдып жүрүп, эмне жеп атканын аңдагандан кийин гана багып баптап кетерине көзү жеткен. Эми ал шоор, энеси, атасы кол салат. Уяга түшкөндө бир киши түшөт, 2-3 киши кармап туруш керек. Ошон үчүн 4-5 киши менен барыш керек да. Бир киши энеси атасын үркүтүп турат. Бир киши уяга түшөт аркан менен, узун аркан менен. А 2 киши арканды кармап турат. Анан да мүнөшкөр бардык эле бүркүткө ынтагысын кое бербейт. Алгырлары балапан кезинде эле билинет дейт. Тумара 8 айлык кезинде түлк алып күчтүүлүгүн көрсөткөн. Учурда бүркүтчүлөр көчмөндөр оюнуна даярдык көрүүдө. Августта мыкты мүнөшкөрлөр тандалып, оюнга катышуучулар аныкталат. Ага чейин ар бир бүркүтчү кушун таптоодо. Алардын даярдыгына күбө болдук. Бул түлкүнүн териси гана, ага жетегелген бүркүт тырмагын матырып алып, оңою менен кое бербей туруп алды. Алгырдын тырмагы курч болгондуктан мүнөшкөрлөр колуна сөзсүз колгап кийет. Бүркүттү колго кармарда мындай атайын колгап кийиш керек экен. Бул уйдун терисинен катталып тигилет. Анткени бүркүттүн тырмактары курч болуп, адамдын терисине тырмагын матырып жибериши мүмкүн. Мындан тышкары бүркүткө мындай томого кийгизет. Бул дагы уйдун терисинен жасалат. Бул муну бүркүттү агытаарда томогону алып коет. Башка учурда кийгизип коет. Анткени эки жака алагды болбош үчүн. Бүркүттүн мүнөзү оор келет. Аны ээси эркелетип, сылап-сыйпап, бал тилге сала билбесе, ол жого көгүл бурбай да коет. Колдон тамакталашып, колуңду алып салат. Кээде бакын келбей кетет. Анын баарын кайра эле айыккандай багып ушу опталдык бүркүт баккандан. Салбурунга катышып ушу байгелерге ээ болдук бул бүркүт менен. Бүркүттү табында кармабасак, кыялын көрсөтүп калат. Анан да бардык эле кишиге баш бере бербейт. Таптаган адам менен гана жан бирге болот. Үйдө көнчөсү үйдөгүлөр тамак бербейт да, көнчөсү мен берем. Көнчөсү мени жакшы көрөт да, үйдөгүлөрдү көнчөсү жактыра бербейт да. Анан ошо көнчөсү үйдөгүлөр менен баягы сүйлөшүп отурганда үйдүн ичинен деле үйгө көтөрүп кирип көндүргөнгө аракет кылабыз да мунучу. Нурсултан мүнөшкөрлүк менен гана алектенбестен ат үстүндө жаатуунун сырын да өздөштүргөн. Ат үстүндө жаатуу татаал оюндардан. Атты жөндөп эле минбестен чапканды, ат жалында жааны окутуп, бутага таамай атууну мыкты билиш керек. Ушу Орто Азияда ушу ат үстүндө жаатуу боюнча алдыга чыктык да биз. Анан биздин азыр коңшулар бизден көрүшүп, бизди эми үйрөнө баштады. Тажик, өзбек, түркмөн, казактарда ат үстүндө жаатууну ушу жаш өспүрүмдөр жаңыдан тарбиялап, биз алардын биздин таасири астында ушулар дагы ушул ат үстүндө жаатуу спортун өнүктүрө башташты да. Ат үстүндө жааткандар көчмөндөр оюнуна катуу даярданууда. Бул үчүн алардын тоңдо өзүнчө машыга турган аянты бар. Жаачылар алгач жоош, үрүкпөгөн ат минип, атканды үйрөнөт. Улам чеберчилиги арткан сайын күлүгүнө алмаштыра берет. Ат жалында жаатууну дилгирлер бир жылда өздөштүрүп кете алат. А негизи өнөрдүн сырын үйрөнүүгө бери дегенде 2,5-3 жыл кетчүдөй. Бирок кыргыз оюнчулары буга чейин эле машыгып, өнөрдүн сересине чыккандыктан көчмөндөр оюнунда ийгиликти багындырарына ишеним чоң. Гүлнара Касымбекова, Алмаз Кариев, Коомдук 1-канал, Ысык Көл облусу, Жумагайрык.